Ассалому алейкум, достор, жылкы сүйүүчүлөр! Октябрьскийде турабыз, достор. Бул жерде мынакей дагы бир инибиздин аты сатууга чыгат экен. Дагы мына бул Ильяс палбан минип көрсөтүп берип атат. Муну, бул аттын баскан турганын байкап турсаңыздар, мен ат ээсинен маалыматын алып берейин. Аттын ээси менин жанымда. Кимиңер аттын ээси? Атилек, келип атты тааныштырайлы. Алейкум ассалам. Ат жаш экен, кудай кааласа, жазга 3 ай. Кол бала, кулундан бери өстүрөбүз. Бул аттарга чабып көрүлө элек, анда эми чаап атабыз да. Жанагы өзүм да айылда болгон үчүн ат көбүнчө жайлоодо экен. Эми алып келип, эми жанагынтип суутуп. Ат ака ушу 3 жылдан бери только курукта турат, үйдө кармайбыз. Үркү вообще, улак булак вообще көрө элек. Мына эми улакка чаап атабыз, кудай кааласа. Улактары жакшы экен, результаттары бар. Результаттары бар буга чейинки? Ооба, бар экен буга чейинки. Жакшы экен. Өзү түбү кайсы, ушул тоо тараптын атыбы? Ооба, ушу көк арттын аты. Көк арттын, жогорку зонанын аты экен, жакшы экен. Анан, Тилек, аттын боюна кызыгат да көз сенемге канча? Аттын бою, ака, мен өлчөгөндө 1.58 чыккан, ака. 1.60ка жакын да, 1.58 чыккан. Эми андан бери билбейм, ака, күздө өлчөгөнбүз да. Кылык жорук кандай, кароого жетеки? Жок, ака, өтө жоош, ака. Жоошпу? Ооба, өтө жоош. Топко барган, чуркаган? Топко баргандары өтө жакшы, ака, күлүк, аягы жеңил. Бери кайра, Ильяс, мен жакындан тартып өтөйүн, анан дагы маалыматын алайын. Тиштерин да ачып көрсөтөлү. Мынакей, кара аттын жакыныраактан кулак башын тартып берейин. Жакшы ат экен, бирок бул дагы чындап. Тола, ака, үстүндөгү. Толобу? Жакшы экен. Төштөрүн тарталы, туяктарын тарталы. Тишин ачтырабы, Тилек? Ооба. Ачты. Кененирээк маалымат кылып коелу. Так, Ильяс, нары көздөй акырын бастырсаң, чаткадан тарталы. Болду, кайры бер, оңго солго кайрып, оозун кагып да көрсөтсөң болот. О, бул дагы тез экен, а? Ооба, ат эми мына жакшы минип атат да, ака, такшалып жанагындай минген эмес, ака, атчы. Только турган ат да. Эми минип, эми үйрөп атабыз, ака. Жакшы экен. Аттын баасын айтайлы эми. Аттын баасы, ака, 330 деп атабыз, ака. 330? 230 деген, то есть, ака. 230. Ооба. 230 000 сом. Бар, ака. Жакшы. Ичине коюп беребиз. Жакшы экен. Номерди айтайлы, мен экранга да жазам. 999 менен 149 901, WhatsAppта бар. 999 менен 149 149 901. 901. Мынакей, достор, ат жакса, маалыматны дагы кененирээк алып, минип көрүп, чаап көрөбүз десеңиздер, ушул номерге кайрылыңыздар. Ильяс, кичине коюп койсо болобу экен? Алыс кетпе, болду, алыс кетпе, бери кайры. Улактарда Ильяс палбан өзү чабат, ака, муну. Александр Пупенко өзү чабат турбайбы муну. Молодец. Муну Октябрьскийдин баары сыйлайт экен бул жигитти. Баардыгы эле менин атым ушул минип чыгып берсин деп атат го. Анан айта кетүүчү нерсе, бул Ильяс узун бала экен да, ошон үчүн ат кичине көрүнүп калса, ошонун жагындагы эсикке алгыла. Мынакей, бул кара аттын маалыматы ушундай болду. Эртең өзүбүздө улак бар, ака, чаап көрсө болот. Болду, болду. Мынакей, достор, керек болсо улагын чаап көрүп алгыла деп атат. Баасы да жөндүү коюлду, атка караганда чындыгында жакшы ат экен. Чалып көрүңүздөр.